Дагы тойбогондор, калп айтып элди алдап оңбогондор, ант берип куу түлкүдөй жойлогондор, ойлогону тең эмес, маңсап байлык, бийлик тогондор, элдин мүлкүн менчигиндей ойлогондор, кузгун сымал каргыштан да коркпогондор, элейтип элин алдап, канын соруп, өз жери сатылса да курсант булар. Эл үчүн жаны күйүп бирөө чыкса, жоктур деп эт бетинен түшүшкөндөр, о кайран акылдуу деп шылдыңдашып, шылдыңдап мыйыгынан күлүшкөндөр, чындыкты айтып чырылдап бирөө чыкса, саяш түшүп артынан жок кылгандар, күпүлдөп тилемизген убадасын аткарбай бетсиз болуп бүтүшкөндөр, абый адилетсиз, каргыш тийбес тарткынчылар, эл үчүн кайдан кызмат кылсын булар? Кокусунан ой ордунан чыкпай калса, эл жерин сатууга да даяр булар. Бийлик деп, так минсек деп жулунушуп, бийликтин ордун билсин кайдан булар? Кыйратып таштагансып каадаланып сүйлөсө, те тарыхтан баштайт булар. Элине кантип куйсун, айтчы, булар? Мекенге кызмат кылат качан булар? Кырылып канча жандар күбөдө өлсө, жан талашып байлык үчүн жашайт булар. Тилинен өр төгүлгөн жалганчылар, элдин акын талап жеген карга булар. Эгерде эл башына мүшкүл түшсө, энесин сатууга да даяр булар. Мактанса, Алп Манастан баштайт булар, сүйлөсө, оштоп коруп таштайт булар. Мен кыйын, элдин баары кемчөлтөй деп, элинин эртеңинен коркпойт булар. Сөзүнө кылган иши дал келбеген, чачырап бүт элдери теңкийт бүгүн. Жада калса чек арасын сактай албай, көрүнгөн жер талашып аңдып, жакшылап эл көңүлсөң, ооруйт жүрөк. Кайран эл ар кай жерде тентип жүрөт. Кыз келин жумуш таппай, демин сатып, сурасаң, куу заманга шылтайт бүгүн. Илгери катаал заман өткөндө да, талаалап ырыскысын терип жешип, өлбөстүн күнүн көрүп, күн көрүшүп, кыргызым жашачу экен абийир менен. Денесин сатпай эле күн көрүшүп, 10 бала төрөсө да бөпөлөшүп, жол баскан кыйын кезең күндөрдө да, тагдырдын берген тузун насип этип, атыбыз чыгып канча өлкөлөргө, кыздарыбыз тууп салып, бала сатып, жайлоодон мал саткандай алып түшүп, баалашып малды сатып жатышкансып. Ой, элим, ойлонолу эртең үчүн, күйөлү келечекте жаш муун үчүн. Атадан калган ыйык жерибизди сактайлы, алдырбастан коргоп. Бүгүн эл акын жегендерге бир күн келер, келечек муун астында жооп берер. Ошондо билген кезде өз катасын, баарысы болуп эл калбас деп. Рахмат.